Салам, достор! Азыр биз Баланс KG приложениясы менен Фаберлик компаниясына акча которобуз. Биринчи биз бул жерде раздел турат, «Другие» деген разделге киребиз жана «Другиенин» ичинен Фаберликти тандайбыз. Сөзсүз түрдө сиздердин номериңиздер Билайн операторунан болушу шарт. Киребиз. Киргенде бул жерде «Фаберлик» деп турат, Фаберликти басабыз. Бул жерге сиздерге өзүңүздөрдүн регистрационный номериңиздерди жазасыздар, лицевой счет 710, өзүңүздөрдүкүн жазасыздар жана бул жерге суммасын жазасыздар. Минимальный акча бул жерде 20 сомдон башталат. Комиссиясын албайт. Баардыгыңыздарга ийгилик!